Ассаламу алейкум, сүйүктүү мусулман бир туугандар! Аллах Таалам баарыбызды ушул берекелүү айда баарыбызды берекелүү кылган болсун. Аллах Таалам бул айда баардык ибадаттарга береке берип, бирок ошолордун ичинен кээ биркилерге өзгөчө берген. Алардын бири саарлык ичүү. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Тасаххару фа инна фис сухури барака». Саарлык ичкиле, анткенде саарлыкта береке бар дейт. Бул убакта саарлык ичүүнүн берекелүүлүгү ошол адамдын жаман сөздөн, жаман адеп ахлактан тыйылуусунда. Жана сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде мындай дейт. Ибн Умар риваят кылган хадисте мындай дейт: «Инналлаха ва малаикатаху юсаллуна алал мутасаххирин». Саарлык ичкендерге Аллах Таала ырайымын төгүп жана периштелер аларга дуа кылып, аларды коштоп турат дейт. Жана бул убакка Аллах Тааланын берген берекелеринен бири, Аллах Таалам ушул убакта өзүнүн ырыскысын, берекесин чачат. Жана Аллах Таалам өзгөчө бул убакта дубаларды кабыл кылат. Ошон үчүн хадисте айткандай, бул убакта Аллах Таалам кулдарына кайрылат: «О менин кулдарым, суроочулар, кайрылуучулар барбы? Ким сураса, сураганын берейин. Тооба кылуучулар барбы? Тообасын кабыл кылайын» деген убакыт. Ошон үчүн Аллах Таалам Курани Керимде чыныгы муумундардын сыпатын айтып жатып, алар ушул берекелүү болгон сухур убагында истигфар келтиришет, тооба кылышат деп айткан. Аллах Таалам баарыбызды ушул берекелүү убакта Аллах Тааланын берекесине жеткендерден кылсын. Жана Аллах Таалам ушул убакта берекени чачат, ырыскыны берет дедик. Ошону менен эле биргеликте кимде ким пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул буйругун аткарса, ал адамда сөзсүз ийгиликке, Аллах Тааланын берекесине жетет. Жана ошол убакта туруп багымдат намазын окуйт, андан кийин азанчыга жооп берет. Булардын баары ал адамдын Аллах Тааланын ийгилигине, берекесине жеткен болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, ушул убакта берекелүү ибадаттар, каалоо, тилектер болот. Ушул убакта кимде ким Аллах Таалага кайрылып дуа кылса, Аллах Таалам алардын баарынын тилеген дубаларын кабыл кылат. Аллах Таалам баарыбызды ушул берекелүү убакта Аллахтын берекесинен алганга, көптөгөн ийгиликтерге жеткенге насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.